Катуу шамал болот, сак болуңуздар. Гидромет борбордун маалыматы боюнча күндүн экинчи жарымында катуу шамал болуп, түндүк батыштан соккон ылдамдыгы секундасына 15-20 метрге жетери айтылды. Бул тууралуу Бишкек мэриясы кабарлады. Муниципалитет элди этият болууга чакырып, кырсыктан оолак болуу үчүн автоунааларды, бак дарактардын жана жеңил конструкциядагы курулуштардын алдына койбоо керектигин эскертүүдө. Зарылдык жаралган учурда 112 куткаруу кызматына, мэриянын 1840 жана 1850 борборлоруна, ошондой эле сүрөт жана видео фактыларды 154, 182, 185 номерине жөнөтүүгө болоору айтылды. Үшүк жүрөт. Кыргыз гидромет шашылыш билдирүү таратты. 30 мартта түнкүсүн жана эртең менен Кыргызстандын айрым аймактарында абанын температурасы кескин төмөндөп, үшүк жүрүшү күтүлүүдө. Бул тууралуу Кыргыз гидрометтен кабарлашты. Билдирмеге караганда 30 мартта түнкүсүн жана эртең менен Чүй облусунун дыйканчылык аймактарында, Ош, Жалал-Абад, Баткен облустарынын тоо этектеринде абанын температурасы -1, -3 градус, Талас облусунун дыйканчылык аймактарында -2, -4 градуска чейин муздап, үшүк жүрүшү күтүлөт. Мындай аба ырайы бүчүр байлаган жана гүл ачкан мөмөлүү дарактарга коркунуч алып келет. Доллардын куну эмне үчүн түшүп жатат? Кыргызстандын улуттук банкы валюта рыногундагы АКШ долларынын куну түшүп жатканына байланыштуу түшүндүрмө берди. Бул тууралуу улуттук банкка таянып Спутник Кыргызстан кызматы кабарлады. Маалыматка ылайык, доллардын кунунун түшүүсүнө ага болгон талаптын азайышы себеп болууда. Алмаштыруу курсу чет элдик валютага болгон элден ар кыл бизнестин суроо талабынан улам калыптанат. Ага ички жана тышкы факторлордо таасир этет. Демек, доллардын курсунун төмөндөшүнө чет элдик валютага болгон сунуштан ага болгон суроо талаптын өсүп кетиши, андан сырткары Кыргызстандын соода өнөктөштөрүндө улуттук валютанын долларга карата бекемделиши да себеп болду деп айтылат улуттук банктын берген маалыматында. Булак медиа центр.